Гүл чыкты, туугандар, сиренден бергенди унутпаңыздар. Бул жерде министр жашаган үй сатууга чыкты. Аскар Акаев да келип кетти. 14 сотук жерде 100 квадрат метр, кызыл кирпичтен салынган, биринчи линияда, трассада, туугандар, сатууга үй чыкты. Мал жан үчүн сарай, очоккана, тоокана, электр жарыгы, суу, документтерден көйгөй жок. Баасы 45 миң доллар сурап атат. Дагы жакшы сүйлөшүү жолдору болот, түз ээлери менен байланышасыздар. Аткан үйгө баруу үчүн Панфилов району, Кара Балта шаарынан өткөндөн кийин, туугандар, Эфиронос айылында сатылып аткан үй жайгашкан. Мына, достор, кире бериш коро толугу менен стяжкаланган, бул жагында навес үчүн темирлер калтырылган. Суу скважинадагы, центральныйда суу бар экен, атайын каздырылып, өзүңүздөр үчүн чыгарылган, туугандар. Эми коро абдан кенен, участок 14 сотук. Бул жакта мал жан багыш үчүн сарайлар каралган, ошондой эле ал жагына дагы бир эки уй байлаганга дагы навестер дагы бар. Кошумча курулуш жүргүзөм десеңиздер, жашылдандырууга дагы кенен жер бар. Үй 100 квадрат метр болгон, кызыл кирпичтен салынган, немистер салынган үй экен. Мына, эки жагынан тең көчө өткөн, бул жагынан да ход, бул жагынан да кире бериш бар. Автоунаа үчүн кенен гараж, бул жакта автоунаа токтоп турат, туугандар. Ошондой эле бул жагында погреб да каралган, кенен болгондор, электр жарыгы, ар жагында складтар да бар. Түз өтүп кете турган болсок, бул жакта навес, аш үйлөр, достор. Андан сырт карала турган болсок, бул жакта очоккана дагы бар экен. Мына, достор, очоккана, айылга эмне керектүү болсо, баардык шарттары, суудан проблема жок. Кире турган болсок, өзүнчө бул үйдөн сырткары ушундай временка орун алган. Бул жака да жайкы тапчан кылып, чай ичип отурсаңыздар болот. Кире бериш, достор, бул жагы. Кире турган болсок, үйдүн ичинде баардык шарттар, бул жакта суу кирген, кухня болуп калат. Түз өтө турган болсок, мына, автомат машинка, санузел, өзүнчө туалет жана ошондой эле бул жагында жуунуш үчүн душ да каралган. Мына, достор, түз кире турган болсок, холл, чугунный батареялар, тамак ичип отуруучу орун. Оң тарапка отурган болсок, ата энелер үчүн уктоочу бөлмө жана ошондой эле түз өтө турган болсок, конок бөлмөсү, сол тарапта детский бөлмө дагы жайгашкан, туугандар. Үй жылуу, кирпичтен салынган, түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0702 98 10 27 номерлерине байланышып, туугандар, Кара Балта жака жакын жерден үй издеген достор менен бөлүшүп коюңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.